Ташиев жол тескөөчү Көлбаевди сыйлады. Ташиев таңкы саат 5:30 чамасында жумушка келе жатып, Бишкек шаарынын көчөлөрүнүн биринде кызматтык милдеттерин жалгыз аткарып жаткан милиция кызматкерин көргөн жана Ташиев өз жолунда кызматтык милдеттерин аткарып жаткан башка милиция кызматкерлерин көргөн эмес. УКМКнын башчысы милиция кызматкеринин таң эрте кызматтык милдеттерин аткарып жатканын баалап, ага белек жана акчалай сыйлык тапшырды. Милициянын кайгуул кызматынын кенже инспектору, милициянын сержанты Көлбаев Амангелди Көлбаевич УКМК төрагасынын кабыл алуусуна чакырылган. Ар бир мамлекеттик кызматкер Кыргызстан үчүн берилгендик менен ар бир саатын кызмат үчүн арнап, талыкпай эмгек кылууга милдеттүү, дейт Камчыбек Ташиев. Ошондой эле Амангелди Көлбаевке ыраазычылык билдирип, 100 000 сом акчалай сыйлык жана белек тапшырды.